tarlı kompüterge Windows'un operasyon sistemasını olmadığı için установочный диск установочный съемный диск başka çeşitinde установочный флеш картаны контент даярдайбыз. Установочный съемный диски даярдоо үчүн бизге эс көлөмү минимальный эң аз дегенде 8 гигабайт болгон съемный диск керек болот. Съемный дискти компьютерге туташтырабыз. Съемный дискти компьютерге туташтырганыбызда съемный диск ушундай болуп чыгат. Азыр биздин съемный дисктин аталышы Kingston деп турат. Эс көлөмүн текшерүү үчүн мыштын көрсөткүчүн ушул съемный дисктин аталышын алып келип, мыштын оң жак баскычын басабыз. Контексттик менюдан свойства дегенди басабыз. Свойства дегенди басканыбызда мына биздин съемный дисктин жалпы көлөмү емкост 28.18 гигабайт дейт. Демек бул эс көлөмү бизге жетиштүү. Биринчи кезекте съемный дискти форматтап алабыз. Форматтап алуу үчүн мыштын көрсөткүчүн ушул съемный дисктин аталышын алып келип, оң жак баскычын басабыз. Бул жерден форматировать дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жерде быстрое деген жерде галочка туруш керек. Начать дегенди басабыз. Окей деген баскычты басып, съемный дискти форматтап алабыз. Мына биздин съемный диск форматталды. Форматталгандан кийин биз Google Chrome'ды ишке киргизебиз. Google Chrome'ды ишке киргизгенден кийин бул жерге адрестик жолжого скачать Windows 10 деп жазып, Enter клавишасын басабыз. Басканыбызда бизге сайттын тизмелери чыгат. Бул жерден скачать образ дискасы Windows деген шилтемени басабыз. Басканыбызда сайттын башкы бети төмөнкүдөй болуп жүктөлөт. Бир аз төмөнүрөөк өтүшсөк, скачать средство сейчас деп чыгат. Ушул баскычты басабыз. Басканыбызда бул жакка жүктөлөт. Бул жүктөлгөн файл проводникте загрузки деген папканын ичине түшөт. Мына загрузки деген папканы ачсак, бул жерге скачать эткен файлыбыз жүктөлдү. Ушул файлды ачабыз. Файлды ачканыбызда бизден төмөнкүдөй болуп чыгат. Бул жерден разрешить этому приложению вносит изменения на вашем устройстве деп да деген баскычты басабыз. Да деген баскычты басканыбызда төмөнкүдөй болуп жүктөлөт. Бир аз күтүп турабыз. Выполняется подготовка деп чыгат. Азыр даярдап атат. Бир аз күтөбүз. Бул жерден биз шарттарга макул болушубуз керек. Принять деген баскычты басабыз. Принять деген баскычты басканыбызда кайра выполняется подготовка деп чыгат. Дагы бир аз күтөбүз.
Bu yerde что вы хотите сделать деп жатат. Этот компьютер сейчас деп турат. Асты жагында создать установочный носитель. USB устройство, флеш памяти, DVD диск или ISO файл деп. Биз бул жерден установочный DVD диск даярдап алсак болот, же установочный сыйымный диск даярдап алсак болот, башкача айтканда USB флешканы. Ал үчүн создать установочный носитель дегенге галочка коебуз. Бул жерден далее деген баскычты басабыз. Далее деген баскычты басканыбызда бизден ушундай архитектурасы чыгат. Бул жерде тил орус тили боюнча калат, Windows 10. Бул жерде архитектура 64 разрядтуу деп. Бул жерди баса турган болсок, операциялык система 32 разряд 32 разрядын тандасак болот, же 64 разрядын тандасак болот, же болбосо экөөнү тең тандап алсак болот. Азыр биз 64 разрядтуу операциялык системаны тандайлы. Бул жерден далее деген баскычты басабыз. Андан кийин бул жакта USB устройство, флеш памяти, нужно немене 8 гигабайт деп турат. Астында ISO файл деп турат. Биз эгерде установочный съемный диски даярдай турган болсок, ушул белгиленген боюнча калыш керек. Эгер де биз установочный DVD диск даярдай турган болсок, анда ISO файл дегенди белгилешибиз керек. Азыр биз установочный съемный диск даярдайбыз, ошондуктан USB устройство, флеш памяти дегенди белгилейбиз. Андан кийин бул жактан далее деген баскычты басабыз. Дагы бул жерден съемный дисктин аталышы чыгат мына. Андан кийин бул жактан дагы далее деген баскычты басабыз. Басканыбызда Windows 10 загрузка кыла баштайт съемный дискке. Бул жерде код выполнения деген 100%га жетиш керек. Бул үчүн интернет күчтүү болсо батыраак болот. Эгер интернет бир аз жайыраак иштесе, анда бир канча убакытты талап кылышы мүмкүн. Ошондуктан бул жер 100% болгонго чейин күтөбүз. Азыр 99%га жетти. 100% болгондон кийин проверка кыла баштайт, башкача айтканда текшере баштайт. Мына проверка загрузки деп азыр бир аз күтүп турсак, өзүн өзү проверка кылып алгандан кийин съемный установочный диски даярдай баштайт. Бир аз күтүп турабыз. Создание носителя Windows 10 деп. Демек установочный съемный диски түзө баштады. Бул жер 100% болгонго чейин күтүп турабыз. Азыр 3% болду. Бир аз убакыт талап кылат, ошого чейин күтүп турабыз. Азыр мына 99% болду. Ушул жер 100% болуп толот. Бир аз убакыт калды. Жүз пайыз болгондон кийин USB устройство, флеш памяти готово деп биздин установочный флеш картабыз, башкача айтканда съемный дискибиз даяр болду. Бул жерден готово деген баскычты басабыз. Программасына подгружает ненужные данные перед закрытием деп бир аз убакыт алат. Мына бүттү. Биздин установочный съемный дискибиз даяр болду. Проводникке кирип съемный диски карап көрөлү. Проводникке киргенибизде мына биздин съемный дисктин аталышы ESD деп өзгөрүп калды. Съемный дисктин ичинде файлдарды көрө турган болсок, мына установочный съемный дискибиз даяр болду. Windows операциялык системасынын установочный файлдары
Шунтип даярда алсак болот, установочный съемный диски, же болбосо установочный DVD диски.